Асема Токтобекова саясатка аттанабы. Белгилүү киноактриса ырчы Асема Токтобекова Instagram баракчасына өзүнүн жагымдуу жаңылыгы тууралуу жазып чыкты. Актриса Асема Токтобекова: "Достор, бүгүн мени Кыргызстан аялдар конгрессинин расмий түрдө мүчөсү деп жар салышты. Күтүлбөгөн өтө жагымдуу жаңылык болду. Кубанычтамын" деген билдирүү калтырды. Асема айымдын бул билдирүүсүнөн кийин ал саясатка аттанабы деген пикирлери жазылды. Эске салсак, Асема Токтобекова алгач боз салкын тасмасы менен таанылган. Андан кийин да бир топ тасмаларда өнөрүн көрсөтүп, баш каармандардын ролун аткарган. Маалымат булагы аргумент чекиткейчи. Лавров Малахов Кыргыз элинен кечирим сурашы керек. Россиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров Россия 1 каналынын алып баруучусу Андрей Малаховдун кыргыздар тууралуу айткан сөзү тууралуу билдирүү жазды. Билдирүүнү ал социалдык тармактагы баракчасына жайгаштырган. Малахов Кыргыз элинен кечирим сурашы керек. Өз мезгилинде улук кол башчы Тамерлан өзүнүн тилектеши. Токтамышты өлтүрүп Россияны куугунтуктан сактап калбаса, азыр биз улут катары жок болмокпуз. Ал эми кыргыздар улуу түрк элинин бир бутагы жана биз аларды мазактоого моралдык укугубуз жок. Эске салсак, буга чейин теле алып баруучу Андрей Малахов Россия 1 телеканалындагы прямой эфир берүүсүндөгү кыргызстандык таксист менен россиялык миллиардер Александр Маруговдун уулунун мотоцикли кагышкан жол кырсыгын талкуулаган. Кырсыктын кесепетине Маруговдун баласы каза болуп калган. Бери YouTube каналына чыккандан кийин алып баруучу катуу сынга кабылды. Соц тармактын колдонуучулары Малахов хэштеги менен ага налат айткан билдирүүлөрдү жазышууда. Көпчүлүк алып баруучу бүтүндөй кыргыз элинин намысына шек келтиргенин айтып, кечирим суроосун талап кылышкан. Маалымат булагы Говори Чекит ТВ. Чыпалак Баатыр бул жашоо аттуу ырды рэп стилинде ырдады. Айтылуу Чыпалак Баатыр деген каймана аты менен таанылган Зарылбек Аликенов бул жашоо аттуу ырды рэп түрүндө ырдады. Микаш аттуу ырчы менен дуэт ырдап чыкты. Чыпалак Баатыр интернеттеги жеке баракчасына: "Мына эми өзгөчө жаңылык. Дүйнөдө жок музыка. Укмуш фантазия менен куюлуштуруп чыккан ыр. Жашоо жөнүндө ыр эми чыкты" деп жазды. Ырдын мазмуну Чыпалак Баатыр ага жаман сөз жазгандарга көңүл бурбасын, жашоо керемет экенин белгилейт. Ырдын сөзү жана обону ырчы Микашка тиешелүү. Ал эми аранжировкасы Ильяс Абдыразаковдо экенин жазды. Маалымат булагы Заман Чекиткейчи.